Ассалому алейкум, Талас областынын Манас районунун Покровканын тургундары. Бул строй материалды билесиздер, мал базарынын жанында жаңы ачылган Ислам строй материалы. Бул жак бет болсо парк. Анан азыркы учурда көп материалдар келиптир дагы, ошолорду көрсөтүп берейин сиздерге. Күндөн күнгө көбөйүп атат, буюрса, жакшы өнүгүп атат бул жак. Жыш мынакей, баардык издеген нерсеңди табасың да. Анан негизгиси паровойго керек нерсенин баары, мына радиатору келиптир, ушулар жакшылары келиптир. Кудай буюрса, издесеңиздер, мына ушул жака келиңиздер. Килограмм экен буларчы, 10, 12, 13 килограммдыктар дейт. Мына ушундай. Эми ушул жака келсеңиздер болот. Анан печкалар келген, мына печканын бир түрлөрү, көрүңүздөр, туугандар. 6 оборот, 5 оборот. Обороттор менен, 6 оборот, 5 обороттуктар дейт. Бул да, буларды готовый печкалар, буюрса. Мына, туугандар, аябай сонун. Эми азыр, эми бунун сезону келатат, кыш келатат да, жакындап калды. Эми алып калсаңыздар болот. Пока баалары канчадан болот эми ушунун? 5 обороттугу 25 000, 6 оборот 26 000. 26 000. Буларчы канчадан болуп калат? Бул деле ошондой. Бул деле. А тиги паровой немелерчи, радиаторлору? Килограмм 10 килограмм, 11 кило, 12, 13. Килосуна жараша болот булар, э? Жакшы. Анан кафелдер да бар. Бул жакта паркеттер бар, стандарт. 4 метр немелер келген, э? Пластиктер, потолочный пластиктер. Эшиктери. Бул неменин, печканыкы да, эшиктери да бар экен. Темирдин баардык түрлөрү бар. Анан азыр эми пол жылуулайм десеңиздер же болбосо потолок, фольганын калыңдары бар. Бул жакта аябай арзан экен. Ушул жактан алып кеткем өткөндө. Арзан өтө. Арзан деген бар. ОСБлар калыңы да, жукасы да бар. Өзүңүздөрдүн талабыңыздарга жараша. Пояс куям десеңиздер, мына ушулар көп аябай. Эмне түрлөрү бар да. Треугольниги, анан ушундай квадрат, төрт бурчтук ушундайлар. Галтелдер келиптир. Бурчтарга потолочный аябай жакшы. Түрлөрү бар да бул жакта, мынакей. Канчадан эле булар? Пока баасын билбейсиң, э? Анан жыгачтар бар экен бул жакта. Эми клеёнка кагаздар жакында, буюрса, айнеке. Ушул жерден алыңыздар. Бунун ичине кирдик, буюрса, мына не бир насостор келген бул жакта. Түрлөрү көп. Жана дагы электрический дружба да бул. Ушундай келиптир. Болгаркалар. Анан могу неме келиптир, э, мынау 50 метрлик удлинитель. Ошолор жакшы, мен бирөө алгам, аябай. Ыңгайлуу да, там аркасына тартасыңбы, сонун. Мындай газга баллон, буга жана баллончик так койсоңор, от жакканга сонун кышында. Бир айга жетет да. Бир баллончиги. Сонун экен ага. Бул аябай жакшы. Анан булар өзү новенький окшойт. Колонканыкы да булар. Бышма колонканыкы окшойт, э? Наружныйдыкы экен, кыскасы, э? Ооба, ошо. Жакшы. Күчтүү болсо керек бул аябай. Плиткорез издеп аткан болсоңуздар, мына өтө сонун плиткорез келиптир дагы. Анан, туугандар, мына паровойго керек нерсенин баардыгы бар экен бул жакта. Ушул жерден эле бир тамдын паровоюн бүтүрсөңүздөр болот. Баардык нерсени алып, печкага чейин. Мына, туугандар, келиңиздер, баардык материалдын баары келиптир, буюрса. Өткөндө бул жакта листти көрсөткөндө үстү открытый болчу, анан буюрса жаап коюптур. Листтин да азыр түрлөрү келди. Прозрачный бар, шоколадный листтер дагы келиптир, темир, жашыл. Түрлөрү көп экен да. Бул 2 метровый экен, э, ошондо бул дарбаза болуп калабы? Анан жана дагы кыска жерлерге тоокана кылабы ушул, э? Мунун өңү кандай бияк бетиндеги? Только ак. Ак экен, э? Булчу? О, могу жыгач ушул жакта бар экен да, мен өткөндө Кировкадан көрдүм эле, демек стол жасаганга жакшы экен. Бул материалдарга, э, любой материал жасаса да. Аябай жакшы болбодубу? Талас областы, Манас району, Покровкада. Мынакей, трассада мал парк, мал базарга кеткен жол, ошол бурчта.